Осман Алиев. Әзелкі кәк. 1 бөлім. жер бір кездерде жарылбас мештерде қайнаған чойындай, көлкілдіп, от дешет бара бара суып, топыраққа айланып жан can жануарлар тиричилик эте баштаптыр бир кездерде океан болгон дешет бара бара балыралып балчыктанып курт кумурска жаралып алардан боору менен сойлочулар канат бүтүп учуучулар чыгып акыры адам пайда болгон имиш далилдөөлөр каа чын болсун каа жалган болсун кеп тиричиликтин те кыял жеткис алыстан алыстан башталышында эмесе ошол нечен кылымдар бою өмүр сүріп куралган жер сыңарында биздин мамлекет да ыйынын тилегинин жыйынтыгы зордук менен зомбулук теңсиздик качан башталса адилеттикти сүйгөн мамлекеттин өмүрү да ошондо башталган кыйноо тарткандарды азаттыкка чыгарчу бийликти адамдардын үчтөн экиси ошондо эңсеген зарыга зарга күткөн акыры ошол мамлекетти көлөмүндөй жаш менен аймагындай кан менен миңдеген аталар орнотту нечен түйшүктөрдү баштарынан өткөргөн жаңы мамлекеттин алгачкы кыштарын коюшкан аталардын бири азыр биз кеп кыла турган адам ал киши кезинде анчалык байкалган эмес чыгар чөккөн кайыкты толкун серпип жээкке сүрүп чыккан сымал тарых минтип өзүн алдыбызга жетелеп келди кан менен аяктаган өмүр жолун түшүнттү ой пикир күрөшүү арадагы майда таарынычча бат жазылып кетпестен узак жылдар бою кармашаарына көз жетип ойго чөгүп баш чайкап повестти баштадык кунтөлө чоң кеминдин оозунан аягы олуй атага чейин созулган кең өрөөн сары өзөн чүй аталат түндүк жээгин казактар түштүгүндө кыргыздар жердеген пайдаланганы ошол жаз күздүн бир эки айында койлору жайылып жылкылары оттоп кеткен а өзөндүн негизги өзөгү чычкан жөрмөлөй алгыс чытырман чычырканак тал төө бою камыш жылыңкысы жылда куурап тытышкан чиринди аралоо коркунучтуу кызыл чаар жолборс азуусу айкалышкан каман жеңди билектей зор жыландар толгон коңулдарда коендор бөжөктөп кыргол тоодактар мекендеген чүйдү баалаппы кыргыздар атчан кырда туруп көз жетпей созулуп жатканына суктана тиктешчү да сары өзөн деп аташчу кийин өзбектер келди бирин серин дунган кыштагы пайда болду төрт дөңгөлөк арабаларын кылдырттатып чоң сакал орустар отурукташты көптөн ордо күтүп жер менен кесиптенип өмүр өткөрүшкөн бул эл эгин айдап чөп чапты картошка тигип мөмө дарактарын отургузушту аларды көрүп жергиликтүүлөр делебеленди койду кош деп жүрүп уйду өч деп жүрүп өтүп келатабыз топуракта да кеп бар окшоду дешти да тигилерди туурай баштады чууруп жылдар өттү бара бара базар деген дүкөн деген ашкана дегендер сар өзөндүн ар жерине орнады. доордун ушул учурунда күрүчбек бордой аппақ боз үйүндө замандаштары менен кымыз чайкатып ичип олтурду жайдын толкшогон кези суу шарынын илеби урган түзөң жээкте байдын айылы қой-қоро кулундар тизилген желе жалчылар жашоочу үйлөр окчунда мал ээси бай уктап жатса жааке курбусу менен сүйлөшүп отурса койдун маараганы жылкынын кишенегени угулбасын сейилдеп баскан жолунда кой кыгы жылкы тезеги бутуна урулбасын алар тиги мал баккан казан аскандарга ылайык бул көп замандан бери келаткан адат баары буга макул мындан башкача болууга мүмкүн эмес жалтыр кара кемселін желбеге желбегейленип ақ көйнекшен отырған күрішбек мандашын жазып айтты «Смайылым!» – Маасысының кончун қармалады. Қачыр дауыс шықты. Мұны досы ысмайыл жаңы алып келген Көзінші қармалашы қармалашы деген жақтырғаны разы болғаны смаке сүйлө кеп сал уккандарыңдан зериктим эрмек күрүчбек қарылықтың белгісі жоқ, қара көзін жарқ еткізе, көгала сақалын экчей мойсоду сөз көп куке досу исмайыл бел жоолугун кеңейте башын оң инине жыгып жүзүн ой чалды олтургандар назар бура кулак түрүштү мечитте имамды ортого алып жалаң шарияттан сурачы элек деди исмайыл арам деген эмне адал деген эмне сооп деген эмне күнөө деген эмне имам түшүнчү мууздалбай өлгөн мал арам эмгексиз тапкан дүнүйө арам ак адамды сыздатсаң көңүлүн сындырсаң же түз жолго бөгөт кылып таш тоголотсоң күнөө бечарага жардам берсең адашканга жол көрсөтсөң сооп деп сөз ак кой чиркин чалкалай түшүп кубаттайт күрүчбек момурап тынч олтурган байдын токолу ак чарага күмүш чөмүш чөмөрүп бошогон чөйчөктөргө кымыз толтурат токолдун жашы он жетиде тысырайган аксаргыл жүзүнө ак жоолугун бүркөлтө тартат кең этектүү жашыл көйнөк жерге бүктөлө бутун чулгаган кыймылы сайын чолпу шырылдайт баятан токолдун колунан алган аякты сунуп олтурган малай бала айтылган шарият сөзүнөн маани кармадыбы элең этип алды аты оросул жашы он төрттө оросулдун кеңейип бараткан төшү каруу булчуңдары түрк кебетеленген кочкор тумшугу калың келип чыгыңкы тарткан алдыңкы эриндерин карап билбегендер жашына да үчтү кошчудай оросул смайылдан бирдеме суроочудай эрди бүкүлдөп оозунуп баратты да байы сүйлөгөндө сыңар тизелеп токтоду оросулдун жогору жак катарында күрүчбектин эрке уулу эсир ал бетинин оту боегондой кызарган көзү атасыныкына окшош сулуу манжалары кебездей жумшак шыңга бой малай менен жашташ экөөнүн тулкуларын салыштырып жанаша отургузса оросул устундун таарындысындай мырзасы мамынын таарындысы сымал малайдын тартипсиздик кылып обдула калышы эсирге өөн көрүндү отургандарга туюнтпай өтүгүнүн башы менен талпайған кайыш чокой кийген малайды қызыл ашыққа жашыруын тәпті. чочуп ыр еткен айвандай қабағын чырт түйген оросул жалт қарады. Есір ээрдин тиштеп көзүн чақырайды. малай жооп қылып тізесінің үстіндегі барбайға мұштымын түйді. баласы менен оросулдун арбаша түшкөнүн төрдегі күдүчбек байқап көріп қалды саамға сақал мұрты түктөйө сабыр сыр берген жоқ. Минтіп мырзасына малайдың тең туған болып маташа қалышының жөні бар бала деген бала пе? Есір башқа айылға барып балдар менен чүкө ойногусу келет апасы мақұл болып оросылға буйрат эй Тұр дөңгөчтөй болбой эсишимди ойнотуп кел жанында жүр чоочун айылга барып оюнга кирген оросул мырзасын унутат да өз сака өз чүкөсүн алып кошо кирет күржүңдөп жүрүп балдарды утат эки сакасы менен калган эсир мусапырдай болуп малайдын сол жээңине толгон чүкөлөргө көзү түшөт оросул кайра тартканда айылдан узап барып такыр жерге чүкөлөрүн төгөт кой санагандай өзүнүкүн башка олжосун башка нечен жолу эсептейт тишин чукуп эсир жанында ал мырзамын деп кол салып көрсүнчү кыялы орой оросул эмне кылар экен көтөрүп чаап минип желсин былтыр ошентип да койгон эсирге кайра атаңа айтпа деп чүкө берип алдаган түрлүчө боелгон чүкөгө кызыккан эсир токмок жегенин оозунан чыгарган эмес айрым учурда бир топ айылдын балдары чогулат баарынын мингени жүгөн катылган жайдактай жеңіл кийинген жыңайлак балдардың буттары тайлардың қапталында салаңдайды тайлары қара күрөң чар ала тұяқ жерде кундуздай түліп элик кейіптенген тайлардың құйрықтары чорт кесіліп жалдары қырқылған ургачыларына көкіл қойылған балдар теміне тизгин тартса құлақтары текчейип көздері жайнай ооздору ашыла тістері көрүнөт да таноолору дердеңдей тили менен ооздукту жалмашат туйлап ыргышташат топ балдарды көргөндө эсир да энтелейт күмүш жүгөн катылган ак бакай жерде кашкатай даяр күрүчбек оросулду эрке уулунун жанына кошот тур жыгылбасын кошо жүргүн араң турган оросул өзүнө таандык кертайга жүгөн катып ыргып минип мырзасын дуулдатып коштоп чабат тайлардын ооздорун кое беришкен жыйырма отуздай бала дүбүрттөшө жарышып олтуруп айылдан окчун те чөбү тизеден келген кайыкка токтошот тайы жок балдар чурулдашып чуркап арттарынан жөнөйт көнүмүш болгон булар тайлууларга арданышпайт да оюн көрсөшсө болгону чогулган балдар куду чоң кишилер жасоочу жыйындын жоругун башташат айыл айылга карата эки жаатка бөлүнүшөт биринчи жөө күрөш болот анан оодарыш артынан күлүк делинген ондой тайды алыс айдап мара коюп жарыштырышат күрөштөн жыккандарга оодарыштан энгендерге жарыштан чыккандарга чепкен дешип ат кулактын жалбырагын жабышат акча дешип бир ууч май таш карматышат жэгин дешип козу кулак же шимүүр колтуктатышат мындай байгеге жеткени өтө барктуу соог ат соогат дешип жылаңбаш калпакчан балдар чурулдашып тегеректеп туш туштан кол сунат бербесе да козу кулак шимүрүн булкуп жулкуп кетишет акыры улак тартуу башталат эки тараптан үчтөн үчтөн алты бала ортого чыгат үйдөгү аталары той жыйындарда күлүк аттарды минип торпок же эркеч тартышса булардыкы туюк союлган чылгый тери же жумуру кылып эшип учун бекиткен төш жары кайыш бул оюнга тайсыздардан башка балдар кезек менен бүтүшүшөт кызыгы ушунчалык тайлар кара терге түшүп чарчамайынча ата энелери чакырмайынча токтошпойт оюн күн батканча созулса да оросулда тажоо жок тартышып баратып сүрдүгүп ат кулак аралайт мурда нечен жылдардан бери мал жатып кара топурагы опурулган аткулак арасында тик казылган суурлардын нечен ийиндери те бийиктен кулап түшүп орноп калган жар таш сокудай урчуктуу курч таштар таштар да ийиндер да аткулактын калыңдыгынан байкалбайт чаап келатканда ийинге бутун салып же ташка урунган жылкы соог калабы үстүндөгү адамда бирди көрөт ат құлақты аралағанда қорқоқ балдар тайының оғызын тартып чебердеп чабат Қорқпоған менин оросулум ойда өжөрлөнүп қайышты жулуп алып жалбырактарды шабыртатып жөнөйт жыгылганы нечен тайы оңколоп өзү ала салып барып түшөт тура калып сылтып басып ооруган жерін сыйпалап жаңы обдулуп кертайдын тезгенине жетет белеги менен чоң мұрдын жанып ырғып минет Қызып кетип есірді да Қайыш қолына тиіп, Непа непаа қалса, Еркенеме эрке неме ыйлап ийет оросул түшө тургузат бала таз болады дешкен Тұрғын, мин Мараға жетмей болды тигилер болбачым кээде айтат тартышканды койсоңчу балдардың арасында карап отыр Екі тайды алмақ салмақ минип мен тартайын байгени көп алабыз кейінгі жылдары азотайдың тайдын көбүн үйретті үйрөттү жонына шығып екі утын тайдың тайдын эки тығып алған соң тай мөңкіп, туйлап секіріп, жедеп жиниккенде жығылат үстіндегі оросул жабышып қалғандай. қандай жыгылса аяғы менен тик жөт. Чепкенін желбегей жамынып баятан байқап тұрған күрішбек қарс қарс күлөт шайтанның жаны жоқ чарчабайт чоң атасы балбан болчу Тайлақ төөнү өркөчүнөн ұңғармап батқақтан суырып алған тоқтай тұрғыла он сегізге толсын буудайдан чөктүрмө салып беріп бағамда қазақ қырғыздағы мен менсинген балвандарға саламын кечинде төрінде отырып алдына жыты бурулдап эзиле бышылган тайдың еті келгенде алды менен қия кесіп ооз да бүкүлүү жамбашты кош колдоп туруп оросулга сунду да ал күнү мээгин бүгүнкү эмгегиң үчүн астыңкы ээрдиң жышааналуу шалпык ырыска шерик болосуң акыры өз эшигимден көгөрөсүң байдын макташына бала көтөрүлдү эсирге билдиңби дегенин билгизе көз кысты ал астыртан эликтеди азыр мырзасынан жазган бай тымызын муштумун көрсөтүп тең ата болушунун себеби да ушул мечитте уккандарын смайыл айта баштады капыр менен мусулмандарды бөлүп келип орустарды кайнаса каны кошулбас капыр имам аны жакшы билсең керек күрүчбек и кое туруңуз бай бир айдан бери ошол орустар жөнүндө сүйлөнөт мечитте кандайча орустар экиге бөлүнүптүр азыр ак орус кара орус болуп агы падыша тарабы дешет Қаралары аларға каршы экен падыша жумуштаппы сейилдеппи бир деңиздин жанына барыптыр тактысында олтуруп уктап кетсе керек муну кара орыстар тобу билип калышыптыр да нечендеген залқар темир қаалғаларды кыйч эттирбей ачып падышага жетишиптир тагында отурган жеринен буттан сүйрөп бычак урарында кароолчулары ойгонуп кетишип кууп чыккан имиш ошондон бери сарайына кырк катар кароолчу коюп каралардан катуу сактанат дейт а каралары кайсыл улуттан экен орустардын эле өзүнөн дешет жез казган менен көмүр казгандардан чыгышыптыр деген да бар өзү падыша болуп туруп алардан корккону кызык мындан мурда кеп эшитип жүргөн күрүчбек сакал учун имере көзүн чөйчөгүнө чөгө чөгі кылгыртып ойго батты Ошон менен акыры эмне болгудай орустарың падыша башка элдерден дос тамыр күтүп жатат дейт анан караларды колдогон ушул деп таап жапондорго согуш ачмакчы экен смайыл кызык сөзүң бар экен күрүчбек эргип алды атамдын атасынын досы сынчы экен байтикти кыйын чыгат деп бала кезинде сынап олтуруп заман жөнүндө туюнуптур кой заман төө заман жылкы заман жүрүп олтуруп түлкү заман ага уда ит заман болот деп кой заманында эл момун келип анамына мына менен иши болбойт төө заман учурунда эл бири бирине бакырып койгону болбосо бөлүнө басып қырашып, қоқты өрдіп, чөп бурдап жүре берет дептир жылкы заманы келгенде эл кууду жылқыча чунаңдап тебишип тиштешип тынчы кетет экен ошол заман башталганы калды окшойт ошол заман башталганы ошол а түлкү замандын жүзү курсун дептир көзү ачык сынчы адамдар бирин бири каратып туруп алдашат бири аягы менен тик туруп куду түлкүчө ырсактаса Екіншісі куйругу менен беркисин көзгө чаап жаңылтат анан ит заманының кезеги бирин бири -бері муунтуп өлтірмөйінші тытышмай андан нары жер менен көктің ортасына чаң түшүп көрүнбөй қалды деп екен қайран экен көч. Пай-пай, құдай өзің сақтай көр смайыл қарқ карк күлдү биз бир замандан төз заман менен тебише баштаған заман ортасында. Жанағы түлкіңіз айламды кетирип атат қуды куду түлкүчө ырсактаса екіншісі құйрық менен көзгі уруп алдаса пай пай ха-ха-ха. таалайларына тушпосо тукумдар тұқымдар аныда көрүшөр деп күрішбек қонағы менен қоша күлді. сырттан элечегин зан қайтып жийде кирди Теге токолчулап кымыранбай эркин басчу тартынбай шарт сүйлөчү жийденин билегинде билерек манжалары шакекке толгон Батыр, деп қайрылды эрине ботом тизеңер талбайбы сыртка чыккыла сөздү ысмайыл илип кетти байыңыздын тизеси талыса ушалап койчу токолу турбайбы ха, -ха, -ха. ошентсе да аяйм арнап сойгон козу эти эзилип кетти ошондойбу ой азыр бай, бай обдулду оросул шарт туруп эшик көтөрдү олтургандар чуурып чыга баштады күрүчбек ыраазы кылып коногун узаткандан кийинки үчүнчү күнүн эртең менен эле жез кумгандагы муздак суудан даарат алып намаз окуган бай ным сакалын сылап коюп төрүндө килем үстүндөгү аюу талпакка мандаш урган жийде бети оймо чийме арча үкөгөн ачты оозу бүйрүлгөн ак баштыктан үчтү алып чыкты чоочун үйдө жүргөнсүп жалтак карап ийменип ээрименен байбичени изааттап кыймылдаган токол чачылуу кең дасторконду жайды үкөктөн алынган ак баштыктын биринен боорсок экинчисинен набат үчүнчүсүнөн кургатылган мейиз алынып дасторкон үстіне қойылды. Екінші идіштен алынған чүйгөн әт, чыны табакка салынып бұл да қойылды. байбиче ошондо олтурду Тоқол да өз орнына барды бай эртең мененке даам алдындағы дуасын күбүрөп оқып, қол жайып бата етті. Екі аялы қошо ошентти үй ічі тымтырс керинейине демделген чайы бар сары самоор маңдайында шуулдайт те алыстан так тру желе желе деп бакылдашып жылқы имерип жүргөндөрдүн үні, кулундардын шаңғырап кишенегени бээлердин окурунганы айғырлардың жер чапчый бирине бири тап бере силкингени угулат боорсоктон бирде чымчый кармап набаттын чегимин кошо таңдайына салган күрүчбек үч манжасынын башындагы пиалада жыпар жыты буур эткен чайдан жылдырып ууртады көзү үлпүлдөй өңү сурданып ойлуу муну байкаган байбиче да үн каткан жок шыбагасын алдына алған тоқолда да көйнөгүнүн этегин тиктей мойнун салган көптөн соң байдын добушу чыкты уулуң кайда байбичеге имерилди чакыр бері. байбиче токолго каш какты ал бурулбай арты менен басып сыртка чыкты баласы жатчу өргөнү анан айлананы карады уйкусу тарай элек эсир суу боюндагы үйдөй жалпак боз таштын үстүндө салбыраган бутун селкинчек тептире ойноп олтурат оозун кери ачып асманды карап эстеп койду эки көзү жылкычылар менен кулун байлашып жүргөн оросулда кара кулунду жаза кармап оросул жыгылып калды эсир каткырып күлдү оросул тура кала кулунга кайра жармашты кулун дагы ойт берип кетти ээрип күлгөн эсир башын шылкылдатып жатып кулап түштү ооруган капталын сыйпалап томсоро калганда маңдайында турган өзүнөн үч жаш улуу кичи апасын көрдү көрдү да жандоо менен басып өңү кабаарыган атасынын жанына олтурду күрүчбек баласынын алигиче жууна элегин ууртундагы шилекейдин тагын көзүнүн кычындагы чылпактан байкады тур жуунуп кел деп силкинди каары тийгир эсиңе качан киресиң олтур мындай кайра кирген баласына күрүчбек маңдайынан жай көрсөттү эки аялы эч нерсеге түшүнгөн жок чай ичкендерин токтотушуп тим болушту жашмын деп жүрөсүңбү деп баштады сөзүн бай түп аталарыңдан бері 16-дан он жетиге жетпей эки тизгин бир чылбырды колго алып акыры хан атады да өзүн сен урган азыр он төрттөсүң жайдын толугунда мобул апаң толготкон жылдыз толғанда барқырап ыйлап 14 төрт жыл мұрда жерге түшкөнсүң ташкенден келген кожо азан чакырып атыңды койгон күрүчбек малдашын алмаштырып улады сөзүн сен бутка тепсең малайың муштумун көргөзүп отурат арамы оросул сенин тең тушуң эмес малайың кийимди кийгизериң атыңды токуруң кийим жигитиң камчыңды чабат шилтеген жагыңа барат каршылашканыңдан өч алат а сен эмитен жер карама кылып кыңк этпей айтканыңды аткарчу кылып үйрөтүүң керек эмитен муштумун көрсөтүп батынып алса ал сени кийин көзүм жеткенинен байлап матап өз қазанымдан аш берип багып жүрөм болбосо толып жатат андай томаяқ жетимдер сен эмне ушул кезге чейин сезбей жүрөсүң дегенин туюнта байбичесине да акыр алды байбиче солк этип ээк тарткычын кеңейте элечегин титиретип ачуу чакырды болтойгон гана жетим ошо муштумун көрсөттүбү менин балама мен азыр аны күрүчбек жийдеге жанагыдан каардуу акырайды тарт э үндөчү болбо ага өзүм сүйлөшөм чакырт Қымыз ішіп қату басқанға күйүккөн оросул ентігіп бай үстүнө Қапарсыз. Башындағы ақ ак қалпағын калпагын қармап, чекесіндегі чекесиндеги исиркенектеген терді арчыды да колтугуна қысты. борбойго мұрдын жанып чөк түшті. күрүчбек жандап қойды. Бұйрықты екі кылбай токол оросулга чай сунду Рахмат кымыз ішіп келдім азыр көзүн сүзіп алған байбиче унчукту ал байың сундуруп атат есір өзүнүн кім екенін азыр билгенсип түктөйө оросыл жақа имерілді баласынын бүркөлүшүн атасы жақтырған жоқ. үйде бир окуя болып өткенін оросыл эми Сезді сезди да кичирее мойнун ийди оросул бұл эмне чоголдук байдың үні қоңыр. өткенде үй тола кишилер отырды сен мырзаң есірге муштум түйдің куш қанаты менен учар бирок жерге куйругу менен конот сен мырзаң эсирдин қанатысың. куйругу болып, жер таянып эсирден убай көрүп нар табасың сен мырзаңды сыйлап айтканын аткарсаң дегенине көнсөң башкалар сага жүгүнөт сенден жалтанат ызаттайт түшүнүп жатасың айтканыма ыя ата күрүчбектен уялганынан оросулдун Бая күн күдей жосынсыз шоғы жосунсуз чоголдугуң экинчи кайталанбасын кулдугум бар кечир ата Әлпек тұрған оросул колун төшүнө ала қойып жүгүндү күрүчбектин ғары четинен тарап жүзүнө жылмайы жүрмеледі. токолуна каш керденге кымыз толтур оросулга ал оросул Қошқолдып, чөгіліп, чөгөлөп кечірім сұра. Қалпағы калпагы колтугунан түшкөн малай айтқандай іштеді. чөгөлөп қымызды мырзасы есірге сұнды. Кечір, есір. атасы қашқаққанда есір балалық балалык мүнөз менен алды керден чайпала түш. келечек үчүн бір милдетти атқарған күрүчбек мандашын жаза жайлана кең олтурганда қолын бооруна алып Жүгіні чекер келді. ассалому алейкум баята Ұзын узун ителгі ителги кабак чийкел көзі көзү карышкырдыкындай от шашып қаш алдында тұрады зон қойып бойлуу екі иініне екі бала отурчудай жалаңтык төө чепкенді жарғақ шымға шымданып кончу тізеден шыққан сары бұлғары өтік киген кимди болбосун бир шилтөө менен баш көтөртпөй жыкчу камчысынын өзөгүнө коргошун создурган сабы үбөлүктөй өрмөсү тутам камчынын бүлдүркөсү сол белекте күрүчбек ушул кейипте чекирди көргөндө кым этип алар эле көрбөсө эңсейт байдын минтиши бекеринен эмес миңге жакын субай жылкыны бакчулар ушул чекирдин карамагында субайлар жер соорлап муздакта уларлар оттоп кейік жайылған жерлерде аны баққандар жалаң отоо менен сайма алачық көтеріп көчүгө жеңил жүрүшөт чөп саргарып жылқы жал алганда күчү ташкындаган чекир тандамал жигиттер менен тиягы жумгал тарабында самырга биягы казактарга жоортулга чыгат күндөп түндөп жол жүрүп жүздөгөн жылкы тийип кайтат күрүчбекке аз кездешет субайлардан ууруга алдырып же орчондуу окуя болбосо кайрылбайт минтип ат тердетип келишинде кеп бар азыр чекирдин жайдару жүзү ток пейиз салам айтышы жакшы жышаана муну күрүчбек алдан сезди сақал силке баш көтеріп жылуу кабыл алды алейкум ассалам жылкычым жол болсын сиз менен бирге болсун бай ата ийиле кол андан кейін олтургандар менен саламдашты чекирдин шадылуу манжасына бала оросулдун барбайган колу толо түштү көзүн жылт эттире малайдын бет ажарына карады маңдайы сере төбөсү кууш кыргыздарда муну балбандарга бүтчү көрүнүш дейт а чекирим жакшы окшойсуң жолдуусуң го бай борс борс күлдү жылкычы кызара түштү да биле койгонун деп камчысын бүктөй керегеге илди окуя мындайча чагырдын үйүнө эч иши жок чекир барып түшөт жашында эринен ажырап чагыры менен маалына жеткен кызы күмүштү медер тутуп эрге тийүү эсине да келбей тиричилик менен алышып калган чагырдын апасы асел үйдө кара чачын тал тал кылып өрдүрүп он экиге толуп көзгө көрүнүп калган күмүш баятан жүн тытып отурган ит үрүп атчан кеші көрүнгөндө жүк бурчуна олтура калды ба апа атын өзі байлап ешік алдында тұрған әселге чекир салам айтты Чағыр үйде бекен Жоқ садаға, бастырып кетти эле эртең менен чекир кетмекші болды шайтан азғырып әсел үйге кір балам да моз дей қалғаны ешікті серпе таштап чекир үйге кирет сары көйнөгүнүн этегине бутун жымыра кирпик арасынан тигиле калган күмүшкө чоңойдуңбу садага деп алат да ошол замат тилин чалқан чаккандай айғапта да болот демек бойго жеткен немени садага дебей саламатсызбы деп айтыш керек эле ыргылжың болуп кирген чекир асел апа кумганга қол чайкап алаксыганда кымыз куюуга сабага имерилгенде Өрім чаштары жоон сан үстіне бүгүлгөн қарақаш, кетірекей мұрын, мурун оозу бөйтөйгөн күмүштү суктана тиктеди жемин көзі куштай жылт етті жылмайды башымды тарту қылсам да чагырдын жармашайын атасы жоқ неме қарындашын өзі білбегенде апасы пе, деген тілегін көкүрөгүндө айтты суынған қара аяк кымызды маалкатып жутуп алдына қойды чекирдин кызына көзү түшүп атайы отурганын асель да сезди күтсөм чагыр келип калар бекен апа ким билет садага көптөн бери суубайларды түгөлдөй элек эле төргө чыгып кеттиби шылтоологон чакир көпкө отурса да чагыр келбейт чагырды өзү издеп бөксө тоодон жолугат саламдашат чарчысынан келип ээрге нык отурган кара торы чагыр күлсө чыпалактын тырмагындай маңдай тиштери «Жабағы жабагы даакысын жаңы түшүрсө сен қамындың камындыңбы деп тамашалайт жок чагыржан издеп жүрөм өзүңдү мына алдыңда турам бастырчы сүйлөшөлү экөөнүн тең ээр токуму мыкты булардын камчылары шилтегенди баш көтөртпөй жыкчуудан чагырдын алдындагы суйдаңжал көкүрөгүнө кулач жеткис күрөң ооздугун карс карс кемирип азуусуна салып ээсинин колундагы тизгинди булккулайт чекирдин мингени өркөчүнө кол жеткис карагер ал да башты силкип таштап шыйпанып кулагы тикчие ойдолойт ээлери жанаша бастырып үйүр болушкан эки ат бири бирине чунаңдабайт жытташып кашышканы турат чагыржан жанаша бастырған шекер қолын анын ийнине таштады Мұрда қан қосылған қошылған доселек, емі эми күйөө балаң көптен қатқан бұл сөзімді айтқаны айтканы издеп келдім. сөз қарындашы жөнүндө кеткенін чағыр сезе қойды. Иттен бе? Құлды құрған жері бар күйөө баланын аты құрған? койчу эй чын белдүү жериби Белді жер болгудай өзім ким а құрғанда жетим атасы былтыр өлді. мен қаттым. Өлмек белең буйруган бирөө тұрғандыр. Чағыржан, құлақ сенде Қалыңын он төлесем. Иттен бе? ант арбак деген бар Чағыржан, оқчу Көзім өткүчө тапқаным тарту, башымды кул берейін. берейин иттенбе соосың ба емне болып жатасың мен өзіңнің құдай қошқан түгөйің емес белем басқа мүшкіл түшсө сен үчүн бі? қайдағы бір жетімді бир көрсең артык көрсөң мен мең болыпмын ба көпкө үнсіз бастырышты рас эле деп ойлойт чаңыр екеуіз туугандашып кетсек онды онду ба чекир ойын үзіп қойды апаңды бийлей албайсыңбы қанты бийлей алам медерім апам менин болып деп уада бербейм кеңешип көрөйүн Ошен, чагыржан апаңды көндүр қалыңды он беш эсе о кудай урган чагыр күрөңдүн омуроосуна алаканын тарс чаап күлөт мал башты таппайт баш малды табат чагыр жалгыз отурган апасына сырын айтат асел ойдо жок сөздү укканда чоочуду буга себепкер кечеги жигит экенин билди Қой, балам таш түшкөн жеринде оор убада бузуп башкага берген кыздын бактылуу болгонун көрбөдүм күмүшүң атасыз күйөө болчу бала курганда атасыз кудагыйым сейилкан жесір жесир жалгыз баласын беліне байлап күн көрүп жүрөт мен да жесирмин силерде отурам камчы сабы менен жер чукуган чагыр болуптур өзүң бил апа сөзүмдү кайра деп туруп кетет жүрөгү түпөйүл тарткан асел эртеси кулундуу тору бее минип эки чанач кымыз артынып жакадагы сеилкан кудагыйныкына жөнөйт бирине бири -бері каралдаш салынган боз жалпак тамдар айланасы айдалып тукум себилген буудай көгі қыр жаап картошкалар көчет алып жалбырак жазган берите адыр этектеп конгон аштыкчылардын кара алачыктары жондору күн нурына жалтыраган улактар кыян жырган жар көлөкөсүндө алыстан карала көрүнөт эчки аттуунун улак кезиндеги сулуулугу менен чыйрактыгы ай куйруктары чыбыңдап кумду ийскеп быйт эте бышкырышат жогорттон шагыл куласа так секирип жамырап бетке чыгат алачык көлөкөсүндө кулагын кагып музоолор жатат жайлоодо ак боз үйлөр заңкайып беттерде кой жылкы калдайса жакадагы аштыкчылардын малы эчки уй уй сазда оттоп чака чака сүт берет эчки ысыкка жаралган чычырканак менен тал көрсө шагына секирип оттоп чыбыңдап жүрө берет үй көлөкөсүндө жип ийрип отурган сейилкан каражал тору бээ үстүндө кудагыйын тааныды иэгин кырчоосуна кыстара койду кочуштай жип түрүлүп түйдөгү башына илинген таш ийик куурчакка окшошту кудагыйлар кучакташып өбүштү эрлерин эскердиби жесирликтерине кейиштиби бышактап көздөрүнүн жашын жолтарын учу менен сүртүштү айылда алтын бала чогулду асел төрді. чепкенин чече берип ирээттелген үй тиричилигине ичинен кубанат сарамжалдуу күмүшүмдү тарбиялайт өзүндөй ууз үй күткөн келин кылып тарбиялайт деп таман тайғаланған улақ көлдөлөңдүн үстүнө кең отырды. Қош жанашты сүйрөп келген кара балага сеэилкан буйруду тегеренейин құдағыйдың биэсин чоң талдың көлөкөсүнө байлап басмайлын бошата койчу оң таноосунда эмчектин учундай меңи бар сеэлкан жерге батпайды. Далвардай көк чыт көйнөгү пейилиндей көлбүп қызлашығында балбырайды, балбырайт жалаң бутында қоңылтақ кепич жайлоодон келген неме жаканын ысыгына чыдабай жатпайбы деп аселди тамашалады булактын көзүнөн су алып келип чалап жасап берейін. жатакчынын келіндері буйрукта алышкан жок бири челпек куйса экинчиси бал каймак даярдашты жез чайнектеги чайга күр куюшту чөйчөк келсе чөйчөккө чыны келсе чыныны толтуруп даамга жапырт олтурушту эгин сугарып картөшкө түптөгөн чөп чаап чөмөлө үйгөн эркектер да келишти арасындагы жалтанганы күмүшкө күйөө болчу курган ал абалы үйгө баш багып алды да кайненесин тааный коюп жалт койду тургандар каткырышты асел күлө пейили менен чакырды кире гой айланайын уялба кел маңдайыңдан жыттап коеюн аштыкчылардын оозун ким тыйсын калп уялгыча чын иманды бол Қачу дайым табылат жүздеші учураш апаң менен ошент каралдым уулун сеилхан да сүрөдү чечектин тагы жүзүн да бол да болпойгон мүнөзү тегерек кара көзү курганды жылдыздуу көрсөтөт бурула берсе келбеттүү да асел чукул келген курганды пешенесинен сүйдү адам болгонуң ушул Аштық бағып, апаңды кор елдің элдин уюткусу да қарапайым қалқ. адамдын асылы да қарапайымдардан шығады бай айлындағылардай, чиренген жатақшылар жоқ. бірі қымыз құйса, екіншісі сунат Құдағиға арналған торпоқтай сур еркешті, чий үстүнө жыгып мууздашты эчкинин терисин койчо жиреп сыйрыса еті қыл болады етті қыл жүрсе конокко андыктан эркечти толорсугунан баканга илип чычаңдан аңтара чанаш союшту сырттагы кемегеге бири баш куйкаласа экинчиси казан асып суу куйду дагы бирөө алоолонтуп от жакты кулагы далдайган сары жигит эч кимден суратпай үйдө комузунун кулагын бурап диңдиң күүлөп мойнун ийип тыңшап бүттү да ак көйнөктүн жеңин чыканактан ашыра түрүп таштап шарт шарт чалып айдат деп кыйкырат кемеге де баш куйкалап жатканы айтор аялыбы эркегиби кыя караган кытмыр күлгөн бири жок жалын жармашқан куу отун қандай күйсө булар да ошондой өөрчүп шатырашат Дуылдаған жатакчылар үйлөрүнө кетті. суу төгүлгөн оттой тынчтык Арық жээгинен орып келген қашқа бедени бээ бе, күрт күрт, күрт чайнайт чиркейден қорына куйругун чапқылап, башын силксе ооздук шылдырт этет Чегіткелердің чырылдаған уға ұқтап кеткен құрған, көзін бардап қайра үргүлөйт төрт бұтын керіп жатқан қолында да Асел асел кудагыйына айтты Күмішің бой тартты көз алчыларда болғыдай. артымнан жанына жегіт қошып, құрғанды жібер алакачты кылып аттантып тою айыл кеп қыза қылсын, қайсы бүтін киши жетім жетим жесирбиз да тилегиңден айланайын бел байлаган тобокелдигиңе разымын, деп сейіл қан жашыды Дағы түні сыйымды көр Ертен өз өзбектердің дүкенінен чапанды қалдырам. чоң сакал орыстардан бал алдырам канжыгаңа курчанач аттанбай қампайып жарқырап кет ошент аселім. деле ошол соодагерлериңдин дүкөнүн көрсөтчү кишиден башканын баарын сатат экен дешип даңазалашат кудай жалгагыр макул ашканасынан узун кесме ичебиз камырга тоголоктолгон эт сатып жейбиз оңбогорлар дубалап бышырышабы тамагынын жыты шилекейиңди чуурутат кудагый ал бир күн күлсө эки күн ыйлаткан дүнүйө кудагыйлар өлгөн эрлерин эсинен чыгарып базар көрүп көйнөктүгү атлас чепкендік тукоба кестиришип лағма манту жеп чай ичип шапар тээп жүрүшкөндө мындай окуя болды. күмүшкө көңүлү түшүп келген чекирт тигинтип чагыр катуу кетпей кеңешип көрөйүн деген соң ишти суутпай бир жакшылык болууну ойлойт эмне кылса бир чечимге келе албай ат үстүндө термелип өз үйүнө жакындады карагер кулагын шамдай көтөрүп кишине ийгени үйүр алган үч кунан менен туу кырдан шар сууну көздөй суйдан кара жалы камчыланар жакка жыгылган сарыбышты ылаалап шыйпанып түшүп келатат карагерге жооп кылып мойнун созо таноосу дердеңдей ал да кишенеди мына таалайлуу мергенге ажалдуу кейик жолугат болуп Чиелешкен ойынын чечилишине быштынын себеп болгонун кара чекир эргип алды бышты сууга түшүп келгиче күлө карап тизгинин жыйып турду эр жигиттин канаты мыкты ат эмесе чекирдин алдындагы карып бараткан карагерден кийинки сылап сыйпап таптап минери ушул сары бышты коен бел кең көкүрөк мойну узун сага муштум баткыдай эриндери шалбырап кар жилиги құшақ тұяқтары қалыпқа тойғандай Бақайы лом темірден кесіндісіндей жұмыры. бір ай мурда көбүк қар менен көктөмдө қоя беріліп семіріп бара ичин тер алыш таңашыруу максаты менен чекир тоқып минип жылқы тосып, қымыз уылап айылчылап жүрген көз шалғанда жылқы санын ажыратчу чағыр жолугуп айтты хей бу баяғы оозуңа түшүрбөй мақтап қалчу сарыңбы өзү да бар го мунуңда байкашпайбызбы бөксөгө салып аттарының оозун қоя беришти Чу деген жерде гүрөң озды анан бүгілі аяқташтап, таштап жаадай сайылып сарыбышты келеді. улам күчөп улам күүлү бөкөндөй таноо керип эрегишип түйүлсө куюшканы чакчак Жоқ ирмелбей гүрөң аттан өттү чагыр атынын калганына кейиген жок сары быштынын эми гана кызып күч алганына кубанды чекирге бакылдады тезгенжийба камчы ур көрөлү экөө алыс алыс барып анан имере тартышты бұл болчудан экен чагыр быштыны жайдактатып күрөң өзі өзү ары бери жетеледи тапта муну күлүктөр минтип самайт деген казак кыргыз элинин лакабы бар тайымда тийбе кунанымда курута мин быштымда тапта асыйымда байгеге ойып чыгып келбесем башымды кес аны мен да билем чагыр дос ошондо чагыр жактырган сары бышты ушул илгертен эл салтында қыз қалыңының башы жакшы ат күлүк тайган алгыр куш эмес беле баштан башты аямакпы эртеси сарыбыштыга жүгөн катып жууп тарап чекир чагырга жетелеп барды чагыр макул тапсамбы таппасамбы деген кыяс да ыргылжың кечеден байланып ичи тартылган сарыбышты оттогусу келип окуранып жер чапчып жайытты тиктеп мойнун созот кулагы тикчейип көзү жайнап мамыда турат ээлек сыяктанган ага дөбөдө олтурган чагыр көз кырын салат чекир өтүндү достон дос сыр жашырмакпы кулдук айтканымдын башы сарыбышты болсун ысыган көңүлүмдү муздатпа чагырбай ай ит болгурдуку дешпеген жери болбогондо карабашымды аябайт элем го өзүңдөн анан апамды кыйнап алып жүрбөйлү термелип жатышып үйгө киришти билбеген жандын уу менен иши эмне эңкейсе өрүм чачтары жерге тийген күмүш сабаны күп күп бышат колтук көтөрүп бишпек урса балгын денеси титирейт садага кымызыңдан алып кел бурчтагы ыш жыттанган жаңы чаначтагы кымызды күмүш агасынын колуна карматты да сыртка чыкты түнүндө үйгө түнөбөгөнгө коңолтуктап апасынын жолун карайт адамга үйүр сарыбышты агытып ийчи дегендей чылбыр чоюп кызга жулкунат мал менен өскөн күмүш чым жүнү жок күн нуру чагылса жездей жалтылдаган быштынын сындуулугуна көзүнөн жылмайды чукулдап күбүрөдү жаныбар так так колун сунса тиги да мойнун созду көкүл алдынан кыздын жумшак колу качса сүйөнүп жоошуду чагыр баятан үндөбөй отурду эле ички пикири кагылышып оталдыбы же кымыздын кызуулугу жеңдиби чекирге шарт убада айтты эл жата арчалык октунун ноздан мени күт сарыбышты мамыда калды чекир карагерди лакылдата бастырып үйүнө жөнөдү көз байланды койлор короого жуушап жылкылар жайытка сүрүлгөн ар кем үйлөрүндө кереге түптөрүнөн алоолоп күйгөн оттор жылтылдайт күмүш улам эс алып кайра туруп сабабышат сырттан дабыш чыкса бишпегин токтото коет саба оозунан саамалдын арча жыты бур этип шуу шуу кайнайт кыз кулагын ала качып сыртка түрөт апасы бүгүн да келбөчүдөй көптөн кийин ат дүбүртү чыкты апасы болсо чакырмак агасы лып түштү атын байлап атат күрөң ооздугун карс карс чайнайт сары быштыны жетелеп кеткен жылкыга кошкону же бирөөгө багып тур деп тапшырганы белгисиз ошентти го колдон бошонсо өз жайытына жылт качат ал кабагы бүркөлгөн чагыр үндөбөй капшытта отурду карындашынын колунан талкан чалынган кымыз жарманы алды каш алдындагы тегерек көзү жалт этти ысык жарманы үйлөп ууртай берди бир оокумда садага күмүш кийингин деп буйруду ағасының буйругунан күмүш селт этти байке мен білем апама алып барам кечикти го ою тумандап бою дирилдеген кыз кейінде. Ағасы төшөк ала шығып күрөңдүн соорусуна салды Өзі алдыға мініп күмүштү учкаштырып айылдан узагыча жай бастырды да анан күрөңгө камчы басып қараңғылықты жирей тоо беттеп зымырады күмүштүн қолы ағасының бел кууруна карышкан өрүм чачтары шамалга уча жылан болуп кулак түбүндө ышкырат туяк алдында корум шагыраган жерден ат тизгини тартылды экинчи ат дабырты чыкты да карылуу кол күмүштү жулуп алып алдына туурасынан жеңил өңүрдү убада убада болсун эч бир жаңсыл болгуча уруксат жок деди чагыр өкүм үн менен айтканыңдай чаап баратып жооп айтты чекир камчы уруп оозун кое берген аттын күүсүнөн көйнөгүнүн этеги делбиреткен кыздын апа байке бул эмне кылганың деген үнү алыстан тоо жаңыртып караңгылыкка сиңип барат башы байлануу күмүштү үйүнө жеткирген чекер кайра колдон чыгарбоонун камын жеп акыл алганы минтип белдүү күрүчбек байынын алдына келген жети атасынан бери сары өзөн чүйдүн жартысын чоюп бийлеп келаткан күрүчбек окуяны бүт угуп болду обдулуп кемселинин этегин жоон санын астына кымтып басты бул белги дегенин бербегендиги колум менен үйлөнтүүнү ойлоп жүргөм аткарыпсың куш илгенин алат жигит сүйгөнүн алат күмүш сеники шықпай чыкпайт эми бүтөт кепке кулак салган оросул биринчи құрған курган эмеспи ал эмне болот деген сұрауыны ашық айтпай күрмөлүп тоқтады бай чекирдин урматына казан астырды кымыз ичип эт желгиче күн кечпешим ыраазы болгон жылкычы кош айтышып аттанды түндө айлына жакындаганда атынын оозун жыйып солуктап ыйлаган күмүштү тамагынан сүйгөн ыйлаба чекеңе чертпей багамын деген күмүш туйлап жүзүн ала качып түрткөн бакпай эле кой кетем апам айтқанды ғана угам ошентет бекен жаным апаңа айтып бермеді бе? Қалп, апам мені ешкімге бермейді бербейт келді дешіп, айылдағы аялдар күмішке зордап жолық салышқан. Құжылдашып, той башы қылышып, таң аттырышқан. эртең менен чекир аттанған. аттанған азыр байы минтип колдоого алганда чагырга берген убада жаңы колуктулуу күйөө кымылдап жол қысқарбай камчыланып келатты күмүштүн алаға качылганын айлы туйбады эртең менен бээлерди желеге имерип кулундарды чагыр өзү байлады бээнин биринчи саамында да қыз көрүнбөдү Қачан жақадан асел келгенде чуу түштү да калды жакага эки конуп кубанып келген апа күмүш кайда деди үйүнө киргенде томсоруп чагыр үндөбөдү күмүш қайда? Қарындашың қайда дейм балээни сезген Асел жулуна эшикке чыкты Базарлық жейбиз дешип катын бала булардыкын карай келатышкан аселдин чаңырыгын угуп токтой калышты айланайындар кызым кайда менин билесиңерби эмне дейт түгін. жок ботом четке аял көтөргөн баласын кое койду кайда кетиптир үйдө эле эмес Чак чая, өңі чакчая өңү бузулган асел кайталайт айланайындар кызым менің, менин бе чагыр мұздақ суға салғандай титіреп, апасының алдына чөк түшө жалбарды кешір апа садағасы апа мен, мен чекир ала «Чекір? чекир чекір? чекир чекір бе?» ооба апа ападан кет тарт бері күрөңдү асел уулунун күрөңүнө минип камчы басканда жоолугунучу ийнинде көйнөк этеги ат соорусунда дирилдеди жардангандар менен кошо Чағырда да элейип апасынын караанын тиктеди чагыр күрөңгө кандай кетсе ыйлап жатып көзі шишиген күмүштү апасы ошондой учкаштырып түштө жетип келди кирпигинен тер куюлган күрөң бооруккан қолындай өпкө қағып солып тұрды. Бұл жорық өзін ер азаматмын деп ойлаған шағырды көзге чапқандай қордық. ал үн қатпады. башка ат которуп минип үңкүйүп чекирге жөнөдү чекир келе элек байныкында дейт эми анын жолун тороп бастырды карааны қырдан көрүндү созулуп аккан ичке суунун боюна токтоп чекирди күттү аты которулган тегел чуқул келгені таныды. үн күйген кебетесинен чочуп ыргып түштү түрүң суық чағыр иш айран апам алып кетті кетти Көзі көзү қайнаған шекер бір том сорып, бір кумсарат тиштенсе жақ булчуңдары түйіліп, жылып диртилдейт башымды аял аттадыбы күрүчбекке шермендем ба эмнеге бардым баарын кескилеп жиберсемби дешкенден кийин чаг бол болбосо апасын токтотуш керек эле качанга чейин аны апа деп баш ийет карыган жесир катын эри жок баш болгон жалгыз уулуна баш бербей кызын жула мен аны чекир силкине ушуну менен эмне болду иш деди чагыр сурдана тура калды Бұл иште мұннан ары мен жоқмын, деді да де, аттанып тетір бағытқа бастырды күрүчбекке кайра барсамбы эмнеге даттаныпбы жоқ. кыжына веріп бир ойды туура тапты башка елден жылқы тийип кайтканда қол салған не бир мойын бербеген өзүн жесір қатын ұзалаған кордукка каны кайнап үйүнө келип түштү күмүштүн кайда экенин билип кылып тыңчы аял жиберди тыңчы қонып кайтты қыздың құрғанға качырылганын жеткізді күрүчбектей атактуу байдын азамат жылқышысы үшін бұл екінші соққы үйінен жула ашып бір ызаа қылса қайдағы оғызға алынбаған жетімге қызын беріп экинчи басынтты өңүнөн кан ашып тиш салчу жырткычтай ызырынган чекир уақытты өлшеп отырды кош миздүү шапты сары булгары өтүктүн кочуна сойлотту да эч кимге сыр айтпай бешимде аттанды чагырдын көзү турганда ызалаган жесир аселди өлтүрө албайт колго тийсе күмүштү козуча муздамакчы сейилкан коогалаңды уккан кандай болот кандай жок деп күмүштү башка үйгө койдурду тойду убактылуу токтотуп тынч уулу экөө үйдө күүгүмдө ит үрдү жауықтан шығалап жалгыз атчанды көрді. муну башка жатакчылар да көрдү абышка аралаш беш жигит сыртка чыгып топтошып арыта атчан жолоочу эчки тосуп келаткан баланын жанына тизгин тартып бирдеме сурагандай болды да түз эле кургандын үйіне келді. чыга беришке туура тартып ким бар үйдө деп унчукту обдулган уулуна токто дегенин туюнта көз ымдап сейилкан чыга калды күмүштү чыгар шекердің ырайынан сейилкан чочуду Күміш жоқ мында кімсің өзім? Жарданған жатақшылар бері басқанда шекер аял менен тұрмақ тұрмақпы. Емчек алдына қош мүйүздүү шауы бұл урулду а чуркап құрған чықты. аның кекіртек тушуна шапты дағы шілтеді жатақшылар жетип келгіше экөөнү қызылала қылған қамды шекер күмүштү қошы сайбай қалғанына өкініп атына қамшы ура качты Бейғапар айыл чуу түшті. заматта ооздорунан алдырғандай таң боло түргүшті. э оқуй жайлап кетті. жет Қордық-қордық! қордық қордық! жан адамбы Далдайған қара жігіт ноқташон тұрған боз атқа жүгөн қатуға чамасы келбей жайда қырғып минип тегенің артынан сая қалғандар жаралууларды тегеректейт сейилканды үч аял сүйегін оң эмчегинин алдынан кан чертилип тирилдейт энтигип таносы қыпшылып ар кимге айындар айланайындар аман ба мені тим қойғыла баламды қарағыла баламды қарағыла құрғанның көкүрөгү қызыл жаян бычак қай жеріне ұрғаны белгісіз шеткі үйдө жашырынып отырған көміш чууну ұғып жетіп келді көзү алая кайненесин кучактай жыгылды апаке эмне болуп кетти таалайсыз мен ушундай белем айланайын апа кагылайын апа боздоп күйүнгөндөн башка ким жардам кылмак жылдыз толо сейилкан үзүлдү шап құрғанын ээк сөөгүнө тийип тайып барып кекиртек жанына сайылыптыр кийиз күйгүзүп басып канын токтотушту абалы начар айылы кече келин келгенине дүрбөп кубанышса бүгүн ый өкүрүк боз чоур минип кууган кара жигит абсамат эле ал желдей учкан аты бар камкорго жетпеди аселге бурулду асел кокуйлап боздоп жакага жөнөдү санаага чөгүп жүзү таштай мелтиреген көк аласакал карыя абсаматка акыл айтты күмүштү ала качкан чекир болчу адамды бычактап келген да ошонун өзү анын артынан барба сени мерт кылып коюудан кайра тартпайт ал шерменди түз күрішбектің өзүнө барып даттангын биздин да эл журтубуз бар канга кан алабыз деп тартынбай айткын аттан балам карыянын кайраты жүрөгүн бүлөгөн куубончу түн катып отуруп байдын айылына эртеси келе жетти күрүчбектин үйүндө баягы бузулбаган тартип кечээ бир жигитин жанына алып эсирди ээрчитип бишбекке андан токмокко чейин кыдырып келерин башы оосо чоң кеминдеги баатыр айлына сарбагыш элине да барып кайтарын эскерткен эртең күнгө дүйшөмбү дүнүйө бүткөн жолго жакшы деген жигиттери чымын конбой төрдө жүргөн кула жоргону кармап келип таң ашырып жанараак отко коюшту жанында эсир минчү каракашка асый камчыланса шыйпанып төрт аягы кыбырап зорго жеткен боз атын чылбыр сүйрөтө суу боюна таштаган апсамат күрүчбек үстүнө кирди ассалому алейкум урматтуу бай босогого чок түштү алейкум ассалам кайдан ак суудан жатакчылар айылынан сагынткан адамыңдын же кичинеңден суусун ичип арыгын аттап аймагын кыдырып чоңойгон жериңдин атын уксаң көңілді бір күч бийикке серпет та өпкөн көбө жүрегін қаптығып каңырыгың түтөйт көзүң қылғырат түрүнүп суу сугаргандыктан бағалеге элеги бырышкан чөптүн даты менен балшықтың чачырандысы жоон санында жауышып далысы, чам... далысы жамачылуу көк көйнөкчөн абсамат ақ суудан дегенде оросул куса болгонунан өпкөсі көпті қашы серпіле жатақшыға жал жал тіктеді жигиттин чачы өскөн соксоюп жылаңбаш ал аяй тиктеген орозсулга карап алды күрүчбек аксакал куугунчунун муун жүнү бошоп көз кычыгын кол сырты менен сүрттү чекир сиздин жылкычы чекир эне менен баланы жайлап салды турмушта бир жүрөгү таза киши жашык болот же өтө алсыз киши жашык болот жайлап салды деген сөзді айтқанда өч алуға чекирди қуып келген Апсамат баладан бетер солық тартып ыйлап ийди сакалы сербейе жүткүнгөн күрүчбек сурады абсамат болгон окуяны айтты да канга алып бериңиз бай деп токтотту сөзүн күрүчбек үнсүз көзү үлпүлдөп оң колу сакалын имерет көз алдында ала качкан кызды тарттырган ызалуу чекир өч алууга барган анын колунда Дағы, дағы дагы окуяны териштирген ойлор элестер оросулдун эки көзү байында бай көптө унчукту бычак жегендер жарадарбы өлдүбү куугунчу мукактанды чекир сайды да качты экөөнү тең эл чуурулдап үймөлөктөп калышты мен кууп жөнөдүм ошол боюнча келдиңби ооба бай күрүчбектин таноосу кыпчыла а қорқытып жазы сайгандыр амандыр алар Аға көзім жетпейт ай бұғынды елі шілтеген өліп қалышты қой. эй сені немнен куугунчу окуянын чын жалғанын тактабай тұрып чапқылаған, қайра жөнө анығым бел. атым жүрбей қалды, бай Тұр жылқышыларға айт ат берсін бұға, деп буйруду тургандын біріне абсамат чыгып кеткенде оросулга айтты кашканы минип бөксө менен чап чекирге баргын айылдан оолактап кишиге көрүнбөй кетсин мага түндөсү жолуксун куп болот ачууланып ойго чөгүп азга олтурган күрүч бек чепкенин желбегей жамына сыртка чыкты кашкага камчы урган оросул узап баратат куугунчу түксүйгөн жалдуу тору атка бозунун ноктосун атып менуге камынды Бері чакыр тигини деді бай шөлп шөлп желдіріп, афсамат алдына келді. бай айтты Сені уара болып қайра келбеген. айыл ақсақалы деген бар бей деген бар ошолор менен мен өзім барамын эртең Өліп қаса сөөг үстінде, жарадар болса маңдайларында күн өлейлі. Күн Алдақы тору менен кете бер чоуруңду да аларсың баргын айыл ызы чуу болбосун өзүм башында туруп чечемин ошентиңиз бай ата канга гана алып бериңиз оросул буйрук боюнча желде учкан каракашка атка камчы үстүнө камчы басып чекирге баратканда эмнеге аны бай өзүнө чакыртпай айылдан оолактап кетсин мага түндөс жолуксун деп айтты кабарды укан бай ачуландыбы деп сессенди кантип ачууланбайт деди кабак түйө тиштенген оросул оросул ошол түнү көз ирмебей байға байга жолугушун күттү атын алыс байлап шырп алдырбай баскан чекирдин солдойгон карааны үйгө киргенде оросул жөрмөлөп барып туштан кобурду тыңшады шамды өчүрбөй ойго жаткан күрүчбек баш көтөрүп жаздыкка чыканактады келдиңби жолықсын деп айттырыпсыз тоюңа шақырып көңілімді ачуунун орнына чуу салып жибергенсиң ғой ушундай болды, бай Шерменді болдым. Өлім артык болды маға? өл десең азыр барып муунайын өлбе түшүндүм эрди намыс өлтүрөт сен эми киши көзүнө чалдыкпай ич суугуча ошону түшүнтүп коеюн деп чакырттым кулдугум бар тоо койну кең эмеспи сизден кабар болмоюнча из жазгырайын анда ыракмат өмүр бою карыздармын касиетиңизге сыртта тыңшап жаткан оросулдун ак суулук жатакчыларга болгон жакшы үмүтү таш капты жылып турду жыңайлак таманы менен шүйдүрүм турган ырааңды басып жатканы кетти көз алдында эртең мененки жашып кеткен куугунчу жигит анын аркалап жардам күтүп келген күрүчбектин чекирге айтқаны тигил эмнеге бай минтет чекирди эмнеге өй? из жазгыр деп өзү качырат балким ошондой болушу оңдур баланын башы маң маң болгону боюнча төшөгүн сыйпалады бүгүн чөгөлөп кымыз сунуп кечирим сураган мырзасы эсир шайы журкан ичинде керилип уктап жатат бирдемелерди сүйлөп уйкусурайт кытылдап күлүп коет ал сейилкан көмүлдү тері қалды күрүчбек өзү аралашкан қалыстан окуяны ортого салып угуп сүрүштүрүп келгенде чагыр менен асел башкы күнөөлүү болуп табылып сейилкандын куну түктөлдү агасы карындашын учкаштырып чекирге качырган апасы кызын барган жеринен суура качып салтты бузуп экинчи күйөөгө берген демек эне менен бала окуянын өрчүшүнө себепкер экинчи күнөөлүү чекир ал эр башын аялаттағанда намысы үчүн ыза болуп бычак урган эми жарадар курганга кун бирок нечен куугунчуларга ат которуп издетип эч жерден таптыра алышпады азырынча жылкычы чекир үчүн күрүчбек бир бодо үш жандықты өндіріп берет чечим чыгарылып мөөр басылды да иш каан буугандай басылды Konu tölüngen son çekirdi izde, izde ö da kajetsiz.